Assalamualaikum. Kutmanda ugechinizler menen hurmattuu telegörüşlör, sport süйүүчүлөрү. КТРК Спорт телеканалында арена берүүсү түз эфирде. Кызматыңыздарда мен Алымбек Адылбеков. Бүгүн жуманын жума күнү, алгач жума маарик болсун дейли. Жалпы бизди көрүп жаткан мекендештерибизге эң акыркы иш күнү, эртең бүрсү күнү, сонун эс алуу күнү. Эс алуу күнүнүн алдында арена берүүсүндө биз сонун коногубуз менен майык курмакчыбыз. Андыктан алдыңкы түрдө биз менен бирге болуңуздар дейли. Бүгүнкү арена берүүсүнүн коногу ким деп аткан болсоңуздар, келечек ээси, элибизди айтып коет, булак көрсөң көзүн ач деп. Эртең бир сүйүн өлкөбүздүн жерлеген дүйнөлүк ареналарда желбире турчу 18 жаштагы секили карындашыбыз, өзү азыр жаш болсо дагы бир канча жолу өлкөсүн желеген желбиретип, Кыргызстандын намысын талашып келе жатат. Жеңил атлетчи, жүгүрүүлүк эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү, Борбор-Азиянын чемпиону, Евразиянын күмүш медалынын ээси, бир канча марафондордун жеңүүчүсү биздин бүгүнкү коногубуз Айнуска Калилова. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Кандай келип алдыңыз? Жакшы эфирде, шүгүр. Рахмат. Түз эфирге биринчи жолу келип атасыз. Ооба. Кандай сезимдер болот? Сезимдер жакшы. Буюрса жашы маек курабыз деген үмүтө. Азаматсыз. Алдыңкы мүнөттөрдө урматтуу телекөрүүчүлөр, замандаштар биз менен бирге болуңуздар дейли. Эми алгачкы суроо Айнуска сизге мындай болсун, ушул 18 жаштасыз. Негизи эле спорт менен, жеңил атлетика менен алектенип жүргөнүңүзгө канча жыл болду? Мен 14 жашыман баштагам. Мектепте окуп жүргөндө. 4 жыл болуп калды. 4 жыл болду. Ошо мектепте баштап агайда Асылбеков Руслан агайда колун башында колунда машык келдим. Андан кийин 2018 жылы Борисова Татьяна Викторовнанын колуна өттүм. Азыр ошонун колунда машык келе жатам. Эми бир канча спорттун түрлөрү бар да. Ооба. Кыз киши үчүн жеңил атлетика менин оюмча эми жанагы күрөшкө караганда, эрежеси эрушка караганда бир топ эле ыңгайлуу да. Бул спорттун түрүн тандоодо ким сизге жардам берди же өзүңүз тандадыңызбы? Мен биринчи класстан баштап эле мына башталгыч класстардан баштап эле ар кайсы мектепке кайсы иримдер кайсылар башталса ошого барып өзүмдү сынап көрүп өзүм аябай жакчы. Ар кайсы тармактан? Ооба, ар кайсы тармактан өзүмдү байкап көрчүмүн. Андан кийин барып ушул жеңил атлетикадан өзүмө ушул жүрөгүм ошону тандады жеңил атлетиканы. Эң биринчи буга Асылбек Руслан агайдын колун башында машык келдим 77-орто мектепте. Андан кийин ал жактардан эң биринчи мектептен соревнование болуп калганда ошол жактарга барып ал жактан чуркаганда биринчи жана белектерди алганда аябай эме болот экен, мотивация болуп дагы стимул болуп ошодон ары башталып кетти. Түшүнүктүү. Анан айтайын дегеним баягы үйдөгүлөрдүн кыз кишиге спорт менен машыгуусуна ата энеңиздин бир туугандарыңыздын көз карашы кандай? Ата энем аябай баардыгына колдоп дайыма өзүнүн баталарын берип келишет. Баары жакындарым, туугандарым баардыгы мага жакшы колдоо көрсөтөт. Дайыма ар кайсы мелдешке чыгып атканда баары бата берип, жашы узатып, жашоошо баары ийгилик кылат. Аябай жакшы. Демек үй жактан, туугандар жактан колдоо жакшы. Ооба. Кыз кишинин орду үй деп коет, спортто эмне бар, чуркоонун кереги жок деген сөздөр жок. Айтылбайт, жакшы. Эми бир суроо, сиздин туугандарыңыздан же тайлар тарабыңыздан барбы спортчулар? Сиздин үй бүлөңүздөн? Спортчулар бар. Өзүмдүн атамдын тарабынан волейболчу бар. Аябай спортсмендер бар, бирок мындай өзү үчүн азыр кылышат да. Мына сүйүүчүлөр арасында профессионалдык деңгээлде эмес. Жакшы. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Айнуска Калил кызы менен сонун маек куруп жатабыз. Жеңил атлетикачы, келечек ээси. Мынакей бир канча жаш болсо дагы бир канча мелдештерди багынтып, буюрса сонун ийгиликтери менен келе жатат. Эми Айнуска биринчи ушул мелдешиңиз болсун профессионалдык спорттогу. Ошол күндү эстейли, кайсыл мелдеш болгон, канчанчы орунду алгансыз, кандай сезимдер болгон? Эң биринчи бул мектептен кийин келер бул шаарга чыкканбыз. Мектептердин арасынан жеңип андан кийин шаарга чыкканда Спартакка эң биринчи келгеним эсимде. Агайды карап аябай чоң стадионго деп баарыбыз мынтип суктанып ошол дорожкага чыгып атабызбы депчи. Анан дорожканы кармап резина экенинчи биринчи көрүп биз деген асфальт жолдо эле чуркап эми көнүп калганбыз да. Ай резина болот экен да деп резинаны кармап барыбыз. Андан кийин ошол жактан чуркаганбыз. Анда эң биринчи соревнование ошол шаарга чыкканда мен 5-болуп калсам керек. Андан кийин канча аралык болчу?
Эмне мелдеш болчу? Мен 1 километрге башында баштаган эле сразу мындай алыс аралыктардан баштагам. 1 километр, 3 километр аралыктарга чакырам. Андан кийин ошондо чуркап келип аябай мындай өзүмө ИИФ-лардан жеңип калдымбы деп аябай өзүм эме болгом. Жаман болуп жанан кийин мен буларды утушум керекмин деп андан кийин күндөгө чуркап баштагам ушинтип мындай жакшы кишине ошолорду ашышым керек деп өзүм эме максат койгом да. Ошо азыр жакшы, биринчи баарын артта калтырдыңыз. Демек биринчи белдешиңизде 5-чи орун болуп калгансыз. Кайсы жерден келди? Ошол биринчи белдешиңиздеги 5-чи орун мотивация болгон экен да. Өзүңүзгө дагы күчтөнөйүн, дагы машыгайын, дагы эл жаратайын деп жакшы. Ал эми эл аралык белдештерге токтолсок, биринчи жолу кайсыл белдешке чыкканыз? Эл аралык белдештерде бул биринчи Өзбекстанга чыкканбыз. Ал жакта кудай шүгүр биринчи орунду алып келгем. Аралыгын айтып өтсөңүз. Аралыгын 3 километрге 3 чакырымга чуркаганбыз. Алты медаль алгансыз. Эмне белдеш болчу? Ал жаштар арасында болчу. Өспүрүмдөр арасында. Жакшы, азамат стили. Анан ошол чет эл жакка чыкканда, мисалы үчүн азыр дагы суроо берем, ал да канча өлкөгө баргансыз дегенде, биринчи ошол Өзбекстанга барганда да кандай мотивация алып келдиңиз? Кыргызстандагы мелдешиңизде дагы машыгайын деген мотивациялар болгон экен. Ал жакка барганда көп спортсмендерди көрдүм. Мындай Кыргызстандан да деңгээл аябай чоң болгон ал жакта. Алакта дагы мындай биринчи Бишкекте деген алдыга эле чыгып сразу чуркап баштасам башында эле ал жакта башка спортчулардын аркасынан отуруп анан акырындап акырындап күлүк ат кийин чабат дегенде ооба ошентип кичине мындай тренер маршрут туруучуму койгон планды аткарып ошентип чуркап келгенбиз. Демек биринчи орун алгансыз. Канчалык деңгээлде ушул азыркы сиздин абалыңызга жараша суроо болсун. Көп ушул профессионал спортчулар өзгөчө ушул чуркоодо жана атлетикада башында кой беришет да, алыс аралыкта эч ашылбастан атаандаштарын чарчатып алып андан кийин озуп чыккан аракет кылышат. Ошол кандай десем эң башында эле кеткендер орто жолго барып чарчап калат да. Сиздин ушул спорт карьераңызды баштагандан бери канча жолу ушундай окуялар өнүктү жана кайсынысы көбүрөөк жеңишке жакыныраак экен? Ооба, дайыма эле ушундай кылабыз биз, ушул тактикада келебиз. Бишкекте болгондо бул жакта тренерим айтат, сырым башында эле чык депчи. Анткени бул жакта бизде спортчу кыздар, күчтүү кыздар бар, бирок сен алсызыраак ушул эл спортчуларга караганда. Ошондо чет өлкөгө чыкканда ал жакта спортчулардын деңгээли да эме жогору. Ар кайсы мамлекеттерден эң күчтүү спортсмендер келет. Ал жактарда башында кармашың керексиң да. Башкалар бат кетип калышы мүмкүн, бирок өзүңдүн кандай айтсам темпиңди кармап анан кийин бара бара алардын артынан отуруп, же болбосо өзүңө ишенсең алдыга деле чыга берсең болот, бирок көбүнчө биринчинин аркасынан отуруп анан кийин алдыга чыгабыз да. Түшүнүктүү. Канча мамлекетке чыктыңыз? Эмне мелдештерге бардыңыз? Каяктарды көрдүңүз? Алты өлкөгө барып келдим азыр. Санап өтсөк. Алты. Бул Казакстан, Өзбекстан эле алыскы жактардан Таиланд, Гонконг, Белоруссия, Азербайжан. Жалпы андан алты. Эми дүйнөдө 200 ашык өлкө бар. Кудай буюрса баарына барыңыз, ийгилик багытыңыз дейли. Жаңы жыл башталып атат, мынакей эми кыш мезгил артта калып жаз келип атат, жеңил атлетиканын сезону башталды дегендей. Даярдыктар кандай? Быйылкы жылга эмне пландар? Азыр учурдан пайдаланып кыргыз элинин баардыгын келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Келе жаткан жыл толукчулуктун, молчулуктун жылы болсун. Спортчуларга жаңы рекордторду каалайм. Баарыңыздар өзүңүздүн кыялдарыңыздарга жетиңиздер. Баардык жакшылыктарды каалайм. Бар болуңуз дейли. Эми пландар жөнүндө быйылкы жыл. Пландар азыр апрель айында жаз эми марафону болот. Азыркы учурда ошол биринчи стартыбыз болот. Андан кийин көрө жатарбыз. Андан кийин Ысык Көл марафону болот. Ар бир жыл сайын өтүп келет бул мамилелер, марафондор. Андан кийин чоң старттардан десек, бул биздин дүйнө универсиадасы болот ушул жылы. Дүйнө чемпионаты, универсиада. Ошого буюрса лицензия алып, ошол жака даярдыкты көрүп жатабыз азыр. Лицензия алгансыз? Лицензия азыр
мындай орто жолдо да. Демек, алдагы мелдештерден көз каранды, э? Ийгилик каалайлы, буюрса ошол дүйнө биринчилигинде багынтып, кийинки эфирде мынакей университеттен утуп келди биздин Аниска кызыбыз деп сүйлөшкөн мүнөттөр болсун дейли. Урматтуу теле көрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. Бүгүн бизде конокто жеңил атлет, чөйгүлүк Аниска Калил кызы, Евразиянын вице-чемпиону, Борбор Азиянын чемпиону, Азербайжанда дагы бир жолу кайрылды эле. Экинчи Азербайжан Беларусь. Беларусияда өткөн эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү. Биздин сөзүбүз кур болбосун. Азыр Айнуска өзүнүн медалдарын ала келген экен. Мүмкүн болсо ушул 6 медал турат, э? 6 гана бири-бирден токтолуп өтөлү. Биринчисинен баштайлы, э? Бул медаль Беларусияда өткөн. 6 медаль алабыз 2020 жылы. Бул болсо ошол Беларусияда эл аралык мелдеш, э? Ооба. Бир аз сөздөрү көтөрүп алабыз. Татьяна Колпакова атындагы бул олимпийский чемпион атында эме болот. Кыргызстанда мелдеш болот. Эл аралык ошолду биринчи эместе алганбыз. Канча аралык? 800 метр. Да, менин 800 метр мен мындай айтсам, башкы дистанциям болуп эсептелет. Эң башкысы. Ооба. Анан кийин бул да Белоруссиядан 6 медаль. Эл аралык мелдеш. Ооба. Бул болсо Азербайжандан 6 медаль алабыз. Кененирээк айтып өтсөңүз, ал медаль жөнүндө кайсы мелдеш, канча өлкө катышкан дегендей. Жатарда 5 өлкө катышкан. Анын ичинде ошо. Бул дагы 800 метр. Бул жакта ооба 800 метр, дагы шериги бар болчу. Үйдө 1.5. 1.5 ал дагы алтын болчу. Азамат. Бул болсо Ысык Көл марафону. Анда 10 километр аралыкта биринчи болгом. Насага. Тогуз медаль. Ушул жерден кыстырма. Урматтуу теле көрүүчүлөр, марафондо эч кандай жаш курак каралбайт, каалоочулардын баары катышат. Акта тажрыйба алуу улуу деп эч ким санабайт. Элестетиңиздер, качан былтыр болдубу? Ооба. Былтыр 17 жашта Айнуска 6 медаль уткан экен. Акыркы медаль калышат, э? Бул болсо Евразия U20 болгон. 20 жашка чейин. 20 жашка чейинки чемпионаты. Ал жакта күмүш медаль. Экинчи орунда калды. Биринчи орун кайда калды? Биринчи орунду Индия өлкөсү. Канча 800 метр? Демек жеңил атлетикадагы эң эле сиздин баягы көнүп калган же болбосо ийгилик багындуу чараңыз бул 800 метр. 800, ооба. Андан кийин бир өзгөртөйүн деген пландар барбы? Алысыраак аралыкка же кыскараак? 800 метр, анан кийин 1.5 километрге чуркайм. Өзүмдүн, ооба, мындай коронный дистанция десе болот. Андан кийин 10 километр, анан кийин быйыл болсо полумарафон чуркадым, 3 старт кылдым. Ооба. Жакшы ийгиликтүү өттүк. Кайсынысы жеңилирээк ушул марафондордун арасынан? Жакыныраагыбы же алысыраагыбы атаандаштар жеңил? Анын өзүңдүн темпиңе жараша болот. Кээ жай чуркасаң алыстыкта деле эме болот, анан кыскалыктарда деле скорость керек. Бардыгы эле негизи дистанция кыйын аябай. Өзүнүн убакыт болот, өзүнүн темпи болот. Ошо катуу чуркасаң бардыгы эле кыйын болот. Демек маштыруучуну угуш керек. Жакшы тактика түзүш керек. Башында шашылбастан, анан акырындык менен ылдамдык кошуп, өзүңдү кыйнабасаң эле жеңил болот экен да бардыгы. Көбүрөөк өзүңдү эгер жакшы результат кааласаң, жакшы убакытты кааласаң, өзүңдү кыйнап чуркашың керексиң да. Түшүнүктүү. Дагы бир сурайын, Кыргызстандагы спортчулардын ушул марафончулардын жеңил атлетикада жүргөн айымдардын мырзалар өзүнчө тема. Жаш курак орто эсеп менен канча? Улуумунбу же жашмунбу? Сиздин жаш курагыңыз жакшы элеби же жаштык кыласызбы? Кичине жаштык кылам. Азырча көбүнчө 20 жаштан башташат да, 20, 22, 24 да башташат марафондоргочу. Ушундай айтып кетсек, Гүлшинай Сатарова бизде азыркы, Мария Карабицкая азыркы эмедегилер марафондун биздин эң алдыңкы кыздардын спортчулары, эң алдыңкы стипендия турат десем болот, алардан кийин мен. Аларга да салам жолдойм. Бар болуңуз. Тиги демек акырындык менен алардын жашына жеткенчесі дагы бир аз тажрыйба чогултуп, сиз дагы биринчи катарга көтөрүлгөнгө толук мүмкүнчүлүк бар. Сиздин кичинекейлер барбы жаштар? Менин ооба бар, аябай көп. Алар жаңы чыгып келеаткан муундар, аябай жакшы спортчулар көрүп жатабыз. Буюрса кыргыз жерин бийик көтөргөн кыздар чыгат го деген үмүттөбүз. Анан эми теманы башка жака бурайын, бир аз тамашалуу суроо болсун. Баягы кыргызда чоо той деген бар, анан ырымдап ушул чуркатып биринчи келген кишиге белек берет, биздин балабыз же кызыбыз ушундай чуркап жүрсүн, жыгылбасын деп. Чоо тойлордо сизди чуркатпай коюшпайбы? Бул деген профессионал спортчу, баары бир биринчи келет деп. Ооба,
болгон башында. Чыга баштан азыр азыр көбүнчө тушо тойлор бөтүлбөй калды, көбүнчө ресторанда өткөзүп калышты азыркы убакта. Болуп турса сонун болмоду. Ооба, бирок кичүү кезимде аябай көп тушкачым. Спортко келгенге чейин эле. Ооба. Аябай мындай тырышчаак кыз болчумда бүт нерсеге барым келип, бүт нерсе болгон аябай кызыгып, анан кийин кошуналарда көчөдө өтүп калса, мындай тааныбаган болсом деле барып катышы берчүмүн да. Жолго өтүп баратам. Башка бирөөлөрдүн тойлоруна. Канча белек уткансыз тойлорудо? Көп эле. Көп эле. Мынакей. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Айнуска Калил кызы менен биз маекти улантабыз. Мүмкүн болсо биз режиссерлордон суранат элек. Жана суроо бердик, канча өлкөдө болдуңуз десек, 6 өлкөдө болуп келдим деп өзүнүн жообун айтып өттү. Ошол спорт алаанында жеңил атлетика жүргөн Айнускан жакшы сүрөттөрүн чогулткан элек. Ошол сүрөттү даяр болгондо кабарлап коесуздар, буюрса. Экранды бизге көрүнбөй жатат анан. Айнус, экранга назар жүгүртүңүз. Келиңиздер, Айнусканын биринчи сүрөтүнө чогуу күбө бололу. Бул кайсыл мелдеш, кайсыл жерде өсүрөт? Татьяна Колпакованын атында болгон дүйнө, ой, эл аралык мелдеш. Бишкекте эле? Ооба, Бишкекте болот ал бир жыл сайын. Ар кайсы өлкөлөрдөн келишет. Ооба, кете берсин. Кийинки азыр жанакы биз көргөн мелдеш ушул мелдеште болчу, э? Ооба. Түшүнүктүү. Бул жер жөнүндө айтып өтсөңүз, кайсыл шаар, кайсыл өлкө? Бул Гонконг, Китай өлкөсүндө болгон Азия чемпионаты болгон, квалификационный жаштар арасында олимпиада болчу. Бул каяктан? Бул спордогу сүрөт. Машыгудан, э? Ооба. Бул кайсыл мелдеш? Марафон окшойт, э? Марафон, Бишкек марафону ар бир жыл сайын өтүп турат. Бул өлкө? Бул болсо Азербайжан. Азербайжан өлкөсү. Баку окшойт, э? Ооба, Баку. Бул мелдеш биринчи орун алган экенсиз? Минск өлкөсүндө, Белоруссия. Канча 800 километр? Ооба, 800.5 чуркагам. Бул болсо Азия чемпионаты Гонконгда өткөн. Канчанчы орун болдуңуз анда? Ал жакта финалга чыгып 7-нчи болуп калгам. Бул сүрөт жөнүндө. Ооба. Бул да Гонконгда. Мелдештин алдынан окшойт, э? Ооба. Бул медалдар жөнүндө канча медал жалпысынан азыр? Жалпысынан санаган эмесмин. Мындай көп эле санап. Мен санагым деле келбей, санаган деле мындай келбейт, просто көрүп эле өзүмө стимул кылып билип койгом. Дагы көп эчип кетип. Ооба. Бүгүн эң негизгиси 6 тонна ала келдиңиз. Илк болсун, эми жаш сыяктуу өсүп келе жаткан өспүрүмдөргө кандай кеңеш берет элеңиз? Бул спорттун бул түрү машыкканга татыктуу элеби? Ооба. Бул спорт кыздар үчүн аябай, балдар үчүн дагы аябай жакшы. Өзүңдүн чын өзүңдүн эс ооруң гана кам көрбөстөн, ар кайсы өлкөлөргө чыгып келүү, ар кайсы өлкөлөрдөгү мындер менен таанышуу дагы аябай мындай түрткү берет, мындай мүмкүнчүлүк берет. Көптөгөн жаңы знакомство, эмелерди таанышуулар болот бул спортто. Ар жактарга чыгып келгениң бул да аябай мындай жакшы да. Эс алганча башка өлкөлөрдү көрүп, анан ошондой эле өзүңө мындай медалдарды жеңип. Жакшы. Ушул чыгып келген өлкөлөрүңүздүн арасынан эң жаккан өлкө кайсыл өлкө болду? Же Кыргызстанга жетип кетип экен? Бардык өлкө жакшы, бирок Кыргызстанга эч кайсы өлкө жетпейт. Эми Кыргызстанды мындай кое турал, 6-10 ичинен кайсыл мамлекет кооздураак экен? Көбүрөөк эсиңизде калган өзүңөр жеме? Бардык эле аябай өзүнүн ар кайсы тамактары менен жакты аябай. Гонконг болсо аябай чоң шаар экен. Мындай эң кичинекей зданиялар эле мындай 10 этаж да, эң кичинекей дегенде элечи. Биздики болсо 1 этаж болсо, алардыкы жер үй болсо, алардыкы 10 этажда мындай кичинекей эчтеке көрбөйсүң да алардан. Бирок ал жакта мындай тоону көрүп, мен тоону аябай жакшы көргөндүктөн, эртең менен ачып тоону карамайынча мындай ойгонбойм десем да болот да. Тоо мага мындай Кыргызстандын тоолору күч берип турат. Ошол жактан аябай тоону сагынып, Кыргызстандын суусун сагынып ошо. Ал башка жактарда болсо бул болсо Азербайжан, ал жактын өзүнүн деңизи, ал жакта аябай кооз,
Belorussiya өзүнүн мындай тогойлору менен, эмелери менен да кооз аябай, бардык өлкө аябай кооз. Бирок жалпысынан алып келгенде, Кыргызстанга жетпей. Кыргызстанда бүт өлкөлөрдү кошулганда, ушул барып келген өлкөлөрдүн баардыгы кошултуп Кыргызстан экен да. Масага. Сонун. Дагы көрүүчү өлкөлөрүңүз көп болуш керек. Ийгилик каалайлы жана айтып өткөндөй, ошо дүйнө жүзүн кыдырып, спорт менен өзүңүз айткандай эс алганча ийгилик багынып жүрөсүз дейли. Анан сиздин бир күнүңүз ушул кызык болуп атат. Kança minüt spor kabulüz, kança çırkayız bir günde. Bu bir şekilde okumda var bulunduktan, Jusup Alasağ'ın adındağı Ulutuk Üniversitesi'nin Biyoloji Fakültesi'nin birinci kursunda okuyum hazır. Uçurda okuma baylanıştuğu bulacaktan bir şekilde şarda 2-6 trenovka kılan. Ertemeyen okuğa çeyin jana geçinde, yol bolsa okudan giyin jana geçinde. Ал эми сбор убактында ал жактан 3 малдан тренировка кылабыз. Эртең менен эртеңки тамакка чейин, андан кийин обедке чейин, кайра кечки тамакка чейин тренировка кылабыз. Сбор эми баягы кыргызча окуу машыгуу деп коет. Окуу машыгуу жыйыны жылына канча жолу өтүп турат? Же ай сайын болуп турабы? Жылына ал кайсы таймак милдештерге даярданып жатканыңа да байланыштуу болот бизде. Бирок жыл сайын 3 жолу сбор кылып турушат бизге. Ал жазында, күзүндө жана жайында да кылышат. Биз дегенде Кыргызстан улуттук курама командасынын мүчөлөрү. Ооба. Ар кайсы аралыктагы спортчулар, кыздар, жигиттер, эркектер. Ооба. Жакшы. Кайсы жерде өтөт окуу машыгуу жыйындары? Көбүнчөсү. Көбүнчөсү Каржысай эмеде, Каржысайда Сүкөлдө болот жана ошондой эле Постери жактарда болот. Түшүнүктүү. Ошол окуу машыгуу жыйындарынын канчалык деңгээлде пайдасы бар мелдештердин алдында? Аябай чоң пайдасы бар. Анткени Бишкекте жүргөн сен көбүнчө маршруткада жана биз айткандай эле барып келген убактың башка көйгөйлөр, үйдөгү көйгөйлөр менен мындай тренировкага машыгууга мындай толук көңүл бөлбөй калат да. Ал сбордо болгондо бүт тамак ашың баардыгы өзүнүн өз убактысы менен болот. Эс алгандагы, эс алган өз убактысы бар, тренировка кылган баардыгын өзүн мындай графиги менен да. Демек пайдасы абдан чоң. Пайдасы аябай чоң. Жакшы. Урматтуу мекендештер, теле көрүүчүлөр, дагы бир жолу эсиңиздерге салып өтөлү. Бүгүн бизде арена берүүсүнүн коногу Айнуска Калил кызы, жеңил атлетикачы, марафончу, эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү. Буюрса келечекте олимпиаданы багытат деген ишенчтебиз. Эми баягы Айнуска генерал болууну каалабаган солдат эмес деп коет да. Ансаң арындай сиздин эң башкы кыялыңыз, эң башкы максатыңыз олимпиада болуш керек. Ооба. Ошол максатыңыз жөнүндө кененирээк айтып өтсөңүз. Бардык эле спортчулардын эң жогорку деңгээли бул олимпиада. Бардык эле ошону каалайт болуш керек. Мен дагы олимпиада оюндарына лицензия алып барып, өзүм Кыргызстандын жерин желбиретким келет. Бул менин эң биринчи мындай максатым десем болот. Кудай буюрса алдыга да жеткенге. Парижге канчалык мүмкүнчүлүктөр бар? Парижге 50-50 десем болот. Алгач жерден университетке лицензия алыш керек. Ал жактан өзүңүздү көрсөтүшүңүз керек дегенде, тарыхта 80-жылкы олимпиадада Сатынкул Жуманназаров олимпиаданын вице чемпиону болгон. Андан кийин канча аракет кылбосун, спортчулар олимпиаданы багынта албай жатат. Сизге ийгилик каалайлы дейли, Кудай буюрса. Азыркы учурда ушул кыргызстандык жеңил атлетикачылардан эң мыктылардан үчөөн санап өтсөңүз. Кыз келиндерден. Кыз келиндерден бул Гүлшана Сатарова, Мария Карабецкая жана менин машыктыруучу менен менин кандай айтсам эжекем болуп мага бардык өзүн кеңештен айтып берген Дарья Маслова олимпиада оюндарына барып келди. Ооба, бир канча жыл катышчусу. Ооба. Былтыр тилекке каршы карьерасын жыйынтыктап жатат. Ооба. Ушул үчөөнү сынап кетем. Мамилеңиз кандай үчөөсү менен? Бар, аябай жакшы. Мага дайыма өздөрүн колдоосун көрсөтүп, ар кайсы мелдештерге баратканда өзүнүн мындай айтсам кеңештерин берип дайыма мени колдоп турушат. Бардыгы. Дагы бир нерсе айтам дедиңиз окшойт. Ошондой эле мен кимеден байкелеримен дагы айтып кетсем болот. Мырзалардан. Бул Бердиул Айтбай уулу Бердиул байке, Кочкомбаев Жоодор байке, андай эле Адилет байке, баардыгыларды ошондой эле Кеңешбек Нурсултан байкебиз биздин олимпиадага барып келди.
Казакбаев Самат байкебиз. Буларда аябай күчтүү спортчулар. Буюрса Кыргызстан жиликтерин дагы көп арак көп мамлекеттерде жиликтен желбеткеден үмүттөбүз. Тилеңиз иш карсын деле. Ошол улуттук курама команданын мүчөлөрү жөнүндө суроо бергим келет. Канча кыз бар? Кыз келинде курамасы боюнча ал жактагы атмосфера кандай? Баягы бири-бирин колдошобу же тескерисинче терс энергиялар барбы? Жок, бизде сборныйда баарыбыз бир туугандайбыз, бир энеден жаралгандай эле баарыбызга бири-бирибизге колдоо көрсөтүп, мындай Кыргызстанда кандай айтсам, мындай соперничество деген жок да, мындай атаандашуу деген эч такан жок, баарыбыз бири-бирибизге бир туугандайбыз, бир туугандай мамиле кылабыз. Качанганда чуркаганы аянтка чыкканда атаандашасыздар ага чейин. Ооба, ал жакта дагы эми мындай бири-бирибизди мындай аябай атаандашы болбойт Кыргызстанда. Ал эми башка чет өлкөгө чыкканда мындай ооба акта атаандашы болот. Жакшы. Борбор Азиядан чемпион экенсиз. Кайсы өлкөнүн дагы спортчулары күчтүү Борбор Азияда? Орто Азиядан Казакстандын элдери, Казакстандан дагы Казакстанда көбүнчө бул спринт кыска каяк жашы. Ал эми Өзбекстанда болсо булар көбүнчө кумга секирүү, мындай бийиктикке секирүү, алыска чуркаган деле мындай кичине, бирок ошондой ал секирүүлөр, а бизде болсо Кыргызстанда көбүнчө алыска чуркагандардан. Жакшы, аябай. Ийгилик жакшы. Ооба. Марафонду коштуктар. Ар кайсы өлкөнүн өзүнүн мындай эмелери бар да. Стили бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, түшүнүктүү болуш үчүн биз түшүндүрүп өтөлү. Жеңил атлетика дегенде эле бир эле чуркоо эмес, бир канча түрлөрү бар экендигин дагы билесиздер. Олимпиада оюндарынын алкагында ошол эле айынска санап өткөндөй кыска аралыкка, алыс аралыкка секирүү, ошондой эле чуркоо, таякча менен секирүү, айтор бир топ түрлөрү көп. Жалпысынан алып караганда жеңил атлетика абдан бир сонун спорттун түрү. Эгер сиз улуңузду же кызыңызды кайсыл спорттун түрү менен машыктырууну билбей жатсаңыз, мен дагы кеңеш берет элем. Чындыгында бир чети олимпиадалык спорттун түрү, экинчи четинен аябай, биринчиден ден соолугу үчүн, баягы сергек жашоо жеңил жүрөт дегендей, андан кийин ийгилик багынтуу үчүн абдан бир жакшы спорттун түрү. Бир күндө эки маал машыгабыз деп калдыңыз, эртең менен кечинде деп. Анан чарчап калбайсызбы же организм көнүп калдыбы? Организм көнүп калды. Башында машыгууга келгенде мындай аябай күлкүнчтүү болгон. Мен деген машыктыруу үчүн барып 2 км чуркап, анан кийин 5 жолу 100 метрден чурка деген. Мен аны ойлогом, мындай жалпы тренировка ушундай окшойт депчи. Чуркап келдим, жакшы болду. Ооба, болду, бүттүм десем, болсо болду, эми даярдана бер, азыр чуркайбыз дейт да. Болсо ай эми баштайбызбы деп аябай таң калгам. Анда ага чейин анча чуркаган эмесмин да. Аябай башында баштаганда бир жума, бир айдай, даже жарым жылдай аябай кыйналгам. Андан кийин уже организмда көнүп келет экен. Бара бара мындай объем деп коебуз, километр көлөмдө, анын дагы бара бара чоңойтуп азыр жакшы. Демек агайыңыздын алгачкы тапшырмасы 2 км, анан 100 метрге 5 жолу деген, бул дене жибитүү болгон экен да. Ооба. А негизги көнүгүү эме машыгуу жөнүндө айтып бериңизчи, канчалык ал, канча километр, кандай көнүгүүлөр жасалат ал жакта? Ар кайсы мындай тренер ар кайсы күнү ар кандай пландар түзөт өзү. Ал аябай ар кандай болот, көп негизгисин айтып өтөлү. Негизгиси мисалы 1 км чуркап, кайра 200 метр эс алып, кайра 1 км чуркап, кайра 200 метр эс алып, кайра 800 метр чуркап, ушундай да. Кыргызстандагы ошол баягы жеңил атлетикада чуркоодогу жолдор эл аралык стандартка жооп береби? Кайсыл өлкөнүн чуркаганда жолчулардан да көп нерсе көз каранды болуш керек. Ооба. Кыргызстанда аябай деңгээли белдештер жогорку деңгээлде өтөт. Баардыгы каралып. Ал эми башка өлкөлөрдө чоң белдештерде ал жактарда мындай деңгээлде аябай чоң. Кыргызстандыкына караганда чоң ал жакта. Бирок Кыргызстандыкы деле мындай кем калышпайт. Кем калбайт, э? Жакшы эле. Эми жалпы спорт темасынан өзүңүздүн жеке жашооңузга өтөйүн деп атам. Канча бир туугансыз? Ата энеңиз эмне менен алектенет? Кыргызстандын кайсыл жеринин кызысыз дегендей. Мен өзүм Жалал Абад облусунун Сузак районунда болом, өзүмдүн түбүм. Бул жактан, бирок биринчи класстан баштап уже биякта жашап келебиз, Бишкекте. Өзүм төрт бир тууган болом, төрт
Бир утугам бар, ата-энем жана эки байкем, жана бир эжем бар. Эң кичинекейсиз. Ооба, эң кичиси, кенжеси болот. Мен эң кичинекеймин деп каалаганын аткарышат деп эркелеп деле алсаңыз болмок, кыйналып спортчу болгосуз деп. Жок. Байкелериңиз, эжекеңиз спорт менен машыгышабы же? Бардыгы тең, ата-энем дагы, бардыгы өзүнүн мындай сүйүүчүлөр катарына кирип өзүнө машыгышат, өзүнүн денесин чыңдоо үчүн. Денеси болуп чыңдоо үчүн. Профессионалдык деңгээлде сиз элесиз. Жакшы. Демек, үй-бүлөңүз, туугандарыңыз спорт менен дос. Мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарды биз Айнускада кошулатпаш керек, спортко чакырат элек. Чындыгында спорт ден соолуктун булагы, тынчтыктын элчиси деп коет. Абдан бир жакшы нерсе, ийгилик багытпасаңыз дагы өзүңүз сергек жүргөнгө, ден соолукту жакшы караганга абдан бир пайдасы көп. Каалаган спорттун түрү менен, өзүңүзгө жаккан спорттун түрү менен машыгыңыз, биз тараптан жакшы кеңеш болсун дейли. Арена берүүсү улаанат, бүгүн бизде конокто жеңил атлетика боюнча Евразиянын чемпиону, Борбор Азиянын чемпиону, Евразиянын дагы чемпиону, эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү, келечегиси, келечектеги олимпиада чемпиону деп туралы. Болгон элестетиңиздер, 18 гана жашта урматтуу телекөрүүчүлөр, Айнуска Калил кызы. Айнуска, эми ушул келечек жөнүндө дагы сүйлөшкүм келип атат. Өзүңүздүн карьераңызды өстүрүү, өнүктүрүү максатында дагы кандай ийгиликтерге барууну каалайсыз? Балким чет жактарда машыгып, спорт менен алектенген пландарыңыз бар чыгар? Же азырынча Кыргызстанда эле. Азырынча Кыргызстанда, Кыргызстандан кетпейм деген эле өзүмдүн эме бар, оюм бар. Бул жактан. Бул жактан эле мүмкүн болушунча өзүңүздү жакшы көрсөтүп, ийгилик багытына аракет кылып атасыз. Кыргызстандын желегин бийик, бийик чоң өлкөлөрдө желбиретин келет, чоң ареналарда бирсе. Жана кыргызстандык үч спортчунун саны өттүңүз да айымдардын арасында. Дүйнөлүк деңгээлде сыбалаган жеңил атлеттер барбы? Кимдерди жакшы көрөсүз? Ушундай ийгилик багынтсам экен деген ойлор бар. Ооба, аны спортчулар көп эле. Айымдардан олимпиада оюндарынын Сиднейи деген эме бар. Сенди 400 аралыгында барьер менен чуркаган. Ошондон аябай кумирим десем болот. Ал эми эркектерденчи? Эркектерден Кипчоги жана марафончу. Ошолорду аябай кумир тутам. Жакшы. Ошондой болуп сиз дагы дүйнө жүзүндөгү жаш спортчулардын кумирине айланыңыз. Келечегиңиз тилерсин дейли. Эми бир күндүк спорттун баягы кандай десек эки жолу машыгуу эртең менен кечинде, андан башка дагы эмнелерге жетишесиз бир күндө, эмнелер менен алектенесиз? Бир күндө мындай айтсам, ошо окууга барып келип, андан кийин эле бүт меңки дагы өзүнүн графиги менен десем болот. Эртең менен чуркап кайра окууга барып, окуудан кийин эле тамактанып алып, ошол убакыттан эле сразу чыгып эле тренировкага. Тренировкадан кийин үйгө келип, анан да аяктан дагы кээде мындай основной тренировка кылып, окуудан кийин кайра кечинде жай заминка кылып коебуз. Жай мындай эс алуу катарында. Андан кийин окууларымды карап, ошондой болуп бүтөт бүгүн баардык күнүм. Демек окуу, машыгуу, өзүңүздү изденүү. Ооба, үйдөн да кичине бош болуп калсам, өзүм да үйдө ар кандай хоббилер менен дагы кичине машыгып. Хоббилериңиз жөнүндө айтып бериңиз. Хоббилерим бул меники тамак аш бышыруу, өзүм дагы ар кандай инструментти да ойгонду жакшы көрөм. Азыр ошол ойногонду. Музыкалык аспаптар ошондо. Ошолорду дагы үйрөнгөнгө аракет кылып. Кайсы аспаптарды ойнойсуз? Гитара, ошолорду. Спортчу болсоңуз ырчы болуп кетмек экенсиз. Жок. Жакшы. Тамак ашы бышыруу деп калдыңыз. Келечекке даярдануу. Кантсе дагы эми келечекте кожойек болосуз, эне апа болосуз дегендей. Жакшы. Эми ушул спорт жөнүндө дагы суроону улантаалы. Жеңил атлетикадан башка дагы кайсыл спорттун түрлөрү жагат, кайсыларды көрөсүз дегендей. Ушун эле күрөш азыркы биз эми угуп аткан бардык эле спорттор жакшы. Сүзүү, гимнастика аябай жагат. Башында гимнастикага мен да баргам. Жеңил атлетикада гимнастикада жеңил атлетиканын түрү болуп кетет, э? Жок. Гимнастика ал бөлөк. Жеңил атлетика бөлөк. Гимнастикага окшобойт да. Кайсы түрү боюнча гимнастиканын? Гимнастиканын спортивный гимнастика мен башында жеңил атлетикага чейин ашып келгем. Андан кийин ошо. Анда канча жашта болчуңуз? Анда 5-6 класста болчум. 7 жаштан окусаңыз, ошондо 12-13 жашта, э? 14 жашка чейин
Başında ошо менин эмем спорттук жолум ошол гимнастикадан башталды десем болот. Анткени ал жакта мектепте баардык кыздар топтоп гимнастика баштаганбыз. Ал жакта агайыбыз тилекке каршы 3-4 ай мындай ден соолугуна байланыштуу келбей калгандыктан бизди агайга, азыркы биринчи агайым Асылбек Орсун агайга чыдап кеткен. Жеңил атлетика, э? Ошондо ал агай менен машыгып жүрүп, өзүнүн менен теннис, дартс, жеңил атлетиканы эме кылчы, алпарчы. Ошол менен машыгып жүрүп, мектеп арасындагы таймаштар болуп калды. Ошого катышып, анан ошол жактан жеңил атлетикага кызыгып кеткен. Агайыңыз айтты беле, сен чуркай жакшы чуркайт экенсиң, чуркашың керек экен деп, же өзүңүз чуркоону жактырып калып, мен ошол жактан ийгилик багынтайын деген ойлор болду беле. Башында мектепте окуп жүргөндө дагы мен артка мындай жакшы эле чуркап келчүмүн, бирок менден да катуу чуркаган кыздар бар болчу. Анан кийин бирок айтчу, жакшы чуркайсың, сенден бирок кечат өжөрлүгү менен чыктым десем болот да. Аябай мындай мен буларды утушум керекмин деп өзүм аябай эме койчум, максат койчум да. Аракет кылсаң берекет деп айтат да. 99% каалоо, ой, аракет, анан 1% каалоо болсо баарын багынтасыз деп. Жакшы. Урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, Айнуска Калел кызы менен абдан бир сонун маек болууда, жаш болсо дагы мынакей көп ийгиликтерди багынтып келе жатат. Буюрса кийинки эл аралык мелдештерде дагы да болсо өлкөбүздүн намысын коргоп, желегин желбиретип, өзү айткандай олимпиадага барып, олимпиададан дагы ийгилик багытып дегендей. Эми Айнуска жеңил атлетика менен гимнастиканы салыштырып көрсөңүз, кайсынысы жеңилирээк, кайсынысы оорураак? Өкө тең оор десем болот. Өзүнүн гимнастикадагы мындай аябай кооз көрүнгөн менен, жанагы художественный гимнастика барго алда аябай кооз көрүнгөн менен баардыгы, и бул эме эле өзүңдүн чоюлганың эле болсо болот экен да деп ойлошот. Бирок ага эч ким билбейт ал дубалдын аркасында эмне турганынчы. Ал жакта канча аракеттер бар, ошондой эле жеңил атлетиканын жеңил деген аты эле болбосо аябай өзү аябай оор. Мындай ар бир тренировкадан кээбиркилер спортчулар болот, эсин жоготуп койгонда болот. Аябай кыйын спорт, өкө тең аябай кыйын десем болот да. Ар бир спорттун өзүнүн мындай кыйынчылыгы бар. Жана сөзүңүздүн жүрүшүн айттыңыз, жакында жазда эмне марафонго чуркайын деп атам деп, канча аралыкка чуркайын деп атасыз, даярдык кандай? Азыр өзүмдүн машыктыруучум Татьяна Борисова, Татьяна Викторовна менен кеңешип жатабыз. Ойлонуп, же полмарафон чуркасакпы, же болбосо 10 км аралык чуркасакпы деп. Азырынча мындай толук чечимге келелекпиз. Кайсыл аралык болушу мүмкүн? 21 км болушу мүмкүн. Охо, алыс аралык. Буга чейин чуркадыңыз беле? Ооба. Канчанчы орун болгонсуң? Буга чейин эки жолу биринчи болдум. Анан кийин бир жолу, а жок, ооба, анан кийин бир жолу экинчи болдум, бир жолу төртүнчү болдум. Эми марафон баягы көбүн эсе спорт сүйүүчүлөрдүн арасында чуркалуучу мелдеш. Анан канчалык деңгээлде марафондун профессионалдык спортко пайдасы тиет? Жакшы эле пайдасы тиет. Ооба. Кээде ой келбейби, чуркап жанды кыйнабай эле койсом эмне болот деп? Ал бир ар бир мелдештин астында мен өзүмө мындай айтсам эме коем, өзүмө кандай айтсам максат коем, ошол максатка жетишим керекмин, мен могул ушул убакытта чуркап келишим керекмин деп өзүбүз план коебуз тренер экөөбүз. Демек баягы мелдештен мелдешке, марафондон марафонго көрсөткүчтү жакшыртып барасыз убакытты. Ооба, ар бир километрдин темпин, ар бир километр өзүнүн темпи болот, ошол темпти кармап мындай тренер берген эмени аткарганга аракет кылам да, тапшырманы. Айнуска, ишенсеңиз менен дагы да болсо маекти уланткым келип атат, бирок убакыт соңуна келип калыптыр. Кийинки эфирде жакшылап улантабыз деген ишенчтебиз. Сизге эркин микрофон келиңиз. Ушу баардык кыргыз элиме келе жаткан Нооруз майрамыңыздар менен чын жүрөктөн кутуктаймын. Биздин эфирди көргөнүңүздөргө чоң рахмат. Сиздерге элиме тынчтык каалайм, кыргыз элимдин желегиге бийик өлкөлөр желбирей берсин. Баардык спортчуларга салам жолдойм. Ушундай эле ата энеме, өзүмдүн тренерлериме баардык ысык салам жолдойм. Чоң рахмат алтындан кымбат убактыңызды бөлүп келип бергениңиз үчүн. Буюрса дагы далай маектешебиз деген ишенчтемин. Ден соолукта болуңуз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, спорт сүйүүчүлөрү, бүгүнкү Арена берүүсүнүн коногу дагы бир жолу сиздерге салып өтөлү.
жеңил атлетчи, жүйөгүлүк деп койсок да туура болот. Эл аралык мелдештердин жеңүүчүсү, Евразиянын чемпиону, Борбор Азиянын чемпиону, келечекте Олимпиаданын чемпиону Айнуска Калел кызы болду. Ал эми бул берүүнү мен Алымбек Адылбеков алып бардым. Кудай буюрса айына берүүсү дүйшөмбү күнгө чейин эс алууга чыгат. Ар бир коштошуунун аягында сөзсүз түрдө жолугушуу бар. Ошол жолугушуу мүнөттөрдө амандашканча.